Ошол күнгө карата «Намазы жок канча таң аткан» деген чыгарманы аткарып берейин. Улан Осмонов. Улан Осмон уулу. Аллахым, жоктон бар кылып бизди жаратты, көрүүчү затсың, угуучу, билүүчү затсың. Жашоодо биз жасап каталык, сыноону билбей, сезбей жашадык. Кечиримдүүсүң, кечиргин бизди, билип билбестен күнөө жасадык. Намазы жок канча таң аткан, өмүр болсоң өтүп бараткан. Нафсибизди жеңер күч берип, өзүң сакта бизди, жараткан. Периштелер уксун жакшысын, белек кылчы бейиш ачкычын. Адамзатка насип кыла көр эки дүйнөнүн тең бактысын. Аллахым, бизди сынайсың, эки жол турат, бир жолдо азап, бир жолдо бакыт кол сунат. Алдыңа биз барарыбызчы, аягы келсе сапарыбыздын, амалга карап азап тозоктон, Аллахым, жалгыз сактарыбызсың. Намазы жок канча таң аткан, өмүр чиркин өтүп бараткан. Адамзатка насип кыла көр эки дүйнөнүн тең бактысын. Ар пендеге насип кыла көр эки дүйнөнүн тең бактысын.